Мамлекеттик ипотеканы алуу процесси толугу менен санариптештирилип, ачык айкын жана жеткиликтүү системага айланды. Турак жайга кезекке туруу, документтерди тапшыруу жана кароодон өткөрүү толугу менен электрондук түрдө жүргүзүлүп жатат. Бул система баардык жарандарга бирдей мүмкүнчүлүк берип, коррупциялык элементтерди жоюуну максат кылат. Рахмат. Бата берип коеюн дедим. Амин. О, жараткан Аллахым, мына биздин ажабыз Садыр Нургожоевич келип, эң кубанычтуу күнгө туш келтирип атат. Аллахым ыраазы болсун. Аллахтын атынан сизге Жалал Абад шаарынын тургундары өтө ыраазычылык менен бата беришет.